Октябрдагы төңкөрүш парламенттик шайлоонун бурмаланганы үчүн уюштурулганы менен ал президентти тактан алып түштү. Эксперттердин айтымында мында ажоого коюлган бирден бир айып ал мамлекеттик ууру аталган Раим Матраимовго карата чара көрө албаганы болгон. Эл мына ушуга нааразы болчу. Андыктан кийинки келген бийлик да эл менен эсептешпесе келечеги күмөн болорун айтып келишет. Бүгүнкү күндө мисалы Сооронбай Жээнбеков эмне себептен кетти бийликтен? Раим Матраимовду камаган жоксун деп кетти. Asılbek Жээнбеков ininde kamağın joksun деп кетти. Туурабы? Парламенттик шайлоо шылтоо болуп калды. Ал эми жаңы президент башында эле өз жолун ачыктап, абакты ууруларга толтуруу эмес, уурдалган каражатты кайра казынага кайтаруу негизги максаты экенин билдирген. Ага ылайык Раим Матраимовду жоопко тартуу иштерин да кечиктирген жок. Деген менен Матраимов боюнча биринчи соттук чечим нааразычылык жаратып, бир уч топто аянтка жетелеп чыкса, анын экинчи жолку кармалышы да чакан уюшкан топтун митинги менен коштолду. Мына ошентип эки башка пикирдеги адамдар тобу бир жуманын ичинде эки ирет нааразычылык акциясын өткөрүүгө жетишти. Ага карабай Матраимовдун тергөө иштери уланууда. Кыргыз чиновниктеринде адат болуп калган көрүнүш кайталанып, Матраимов кан басымы жогорулап, ден соолугу начарлаганы маалым болду. Бул кадам мурдагыдай жеңил чараларды шарттаган жок. Матраимов ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгып, же териштирүү иштери токтоп калбай, кадимки шартта уланып жатат. Чындыгында азыр кээбирлер ошол азыркы саясатты жүргүзүп аткан саясатты шоуга айландырып өздөрүнчө эле бир мындай кыйын болуп атат. Ошолор эле ээланан биз эле эмеспизби? Биз дагы элбиз керек болсо. Ошон үчүн мына ушул нерселерди айтып койсоңуздар, элдин атынан көрүнгөн эле жерде митинг уюштуруп, көрүнгөн жерде эле ушул эме кыла берсем да кайсы президент кандай болот? Андай болбош керек. Тартип болуш керек негизи. Анткен менен жарандык пикирди митинг аркылуу билдирген ыкма айрым жай турмуштагы жарандарды тынчсыздандырган. Мындан улам алар 7-чи канал аркылуу коомчулукка кайрылуу жасап, камоолорго каршы ач айкырык салууну токтотуп турууну айтышууда. Бүт дүйнөнүн элине маскара болбойлук. Биз энелер чыдабай отурабыз. Балдарыбыздын келечеги эмне болот? Адеп эле маскара болуп кандары келген падышабызды куалай берсек. Эми атанбайып тугуп деле чыдадык го. Ай иштейм дегенди биз эмне үчүн уккубуз келбейт? Биздин тагдырыбызга күйүп атканды эмне иштеткибиз келбейт? Отунбаева кыйраттыбы? Миллиарддарды алган экен Кытайдан Сооронбай. Көп алган экен, келип келип эле Садыр Жапаров такалып атат да. Эми ушундай колдош керек да. Ар 10 күн 15 күндө эле токтоканып деген бала 10-дон 20-ден балдарды алып чыгарылды. Уят дейм Кыргызстан. Бир болбогон нерселердин аркасынан кичинекей пикет кыла бербестен сабыр кылып эл ушу колдоп беришибиз керек. Жок дегенде 2 жыл 2 жылда бардыгы айдын ачык билинет. Атайын кайрылуу жасоону туура көргөн жарандар жаңы шайланган президентке иштөөсү үчүн убакыт берүү керектигин да айтышууда. Алар президент кызматка киришкенине бир ай толук боло электигин, андыктан азыртан тукумдан кыр издөө туура эмес деп эсептешет. Ансызда коррупция менен күрөшүү оор жүрүп жатканы менен түшүндүрүштү. 20 жыл 30 жыл эле жашап келбедикпи? Эч кимди эч нерсе дей албай эле канчылагандар жегени жеп, ичкени ичип, кеткени кетип эле калды го. Аларды эмне иштеке кыла алган жокпуз. Эми бул бала бир ай иштеп эми көзүн ачып эми иштеп келе жатканда буга тоскоолдук кылганыбыз иш туура эмес. Жаң төрөлгөн баланы жерге түшөр менен эле бас десек баса албайт да. Эми ошон үчүн президентибизге кичине мүмкүнчүлүк берип, сабыр кылып, сабырдын түбү сары алтын дейт. Эсиңиздерге сала кетсек, буга чейин өлкө башчы Садыр Жапаровдагы Facebook баракчасы аркылуу ар жекшемби сайын митинг уюштуруп жаткандарды сабырдуулукка чакырып кеткен. Ар кайсы күчтөр же алардын артында акча каражат менен камсыздап Кыргызстанга бөлүк салгыла, жекшемби сайын митинг уюштургула деп буйрук берип турган күчтөрдү да билебиз. Баары толук көзөмөлүбүздө. Ошолордун жетегине кирип кетпегиле, башаламандык болуп кетсе, алар элдин тагдырына жооп бербейт. Буга чейин митингдерге убактылуу мораторий киргизүү сунушу жогорку кеңеште көтөрүлүп, бирок колдоо тапкан эмес. Былтыр коронавирус пандемиясы башталарда Бишкек мэриясы шаар ичинде митингдерди өткөрүүгө убактылуу тыюу салуу боюнча сотко кайрылып, кийин ал суранычын кайра чакыртып алган. Баса белгилей кетсек, жогоруда кайрылган жараандар тыюу салуу жөнүндө сөз кылышкан жок. Алар жөн гана элди сабырдуулукка чакырууну эп көрүшкөн. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.